Океананын жакшы көргөн жигити бар деди да. Ал Турцияда деди. Мен жооум ошондой эле болмок да. Мен эмне үчүн кечирим сурайм, таң калам да азырчы. Өчөшүп сүйлөйсүң го? Мен жүрөгүмдө бир так калып кеттиби мага деген. Уланычбек, колдоолор болсун. Кош келиңиз биздин досетибизге, Уланычбек мырза. Сүйгүм келет. Күтүп жүрөм бир ай, бир адамды. Билбеймин мен адамга, ал адамга мен жагамбы. Көздөрү жылдыз сыяк жанып турат. Ал айым мен үчүн жаралгандай. Кол чаппай эле кой жанара бул жакта. Кыздар, кыздар, кыздар. Жанара.